Yok, 10 minuttan keyin bunu ontat. Көгүлтүр ысык көлдүн сулуулугун арттырган ажайып кооздук. Бириккен Улуттар уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерриш бул сулуулукка суктанып, Кыргызстанда болуп жаткан өзгөрүүлөргө таңдан ары турган кеп. Welcome back, sir. It's a great honor. Hoş geldiniz. And thank you very much for your wonderful evening. Жақсы сaldınız mı? Have you rested well? Just a moment for you too. Oh, bir minut men alıp gideceğim bir dakika. Now you can take. Чолпон атадагы мамлекеттик резиденцияда президент Садыр Жапаров Бириккен Улуттар уюмунун башкы катчысы менен жолугушту. Мамлекет башчысы өлкөбүз буунун туруктуу өнүгүү максаттарын активдүү ишке ашыруу мамлекеттик саясатыбыздын негизи болгонуна токтолду. Ал тургай узак мөөнөттүү улуттук өнүгүү стратегиясына да киргизилген. Biz tarafımızdan 2023-2027 жылдарга Кыргыз Республикасында туруктуу өнүктүрүү чөйрөсүндөгү кызматташуу боюнча Бириккен Улуттар уюмунун алкактык программасы, 2 жылдык биргелешкен иш планы жана туруктуу өнүгүү максаттарын каржылоонун комплекстүү улуттук механизмдери кабыл алынды. Ошондой эле туруктуу өнүгүү максаттарын ишке ашыруу боюнча жогорку деңгээлдеги кеңеш түзүлдү. Кыргызстандын мындай өсүп өнүгүүсүнө, амбициялуу максаттарга жетүүдөгү аракеттерине Бириккен Улуттар уюмунун башчысы оң баа берди. Ал Кыргызстанды кантип уктап жаткан сулуудан динамикалык күчкө айланганын белгиледи. Men буга чейин Кыргызстанга келгем, бирок ушундай динамиканы буга чейин байкаган эмесмин. Азыр байкап атам. Кыргызстан кандайдыр бир уктап аткан болчу. Азыр мына атка минип алдыга жылып бараткандай көрүнүп атат мага. Спящая красавица, эми бирок ат чапкан жигитке окшошуп атат. Ошондуктан туруктуу өнүгүү максаттарына жетүү аракеттеринин баары ишке ашырылып атканын байкап атам. Тынччылык дейбиз, тынчтык. Кыргызстан тынчтыктын символу болсун. Тынчтыктын символу деп айтып кетет элем. Ошондой эле оондун, буунун дагы символу. Гутерриш мырзанын Кыргызстанга келиши Кыргызстан үчүн бир чоң жаңылык. Экинчиден болсо, бул өзүнүн көз карашын бул жекеле оондо эмес, баардык жер барганда, жолукканда баардыгына айтып, түшүндүрүп, Кыргызстан эмне экенин реклама кылып турат да. Мен айтып атам, бул биринчиден биз жакшы сүйлөшүп, мындай тил табыштык, экинчиден болсо Садыр Жапаровду быйылкы сентябрдагы дүйнөлүк туруктуу өнүгүү боюнча саммитке чакырды. Анткени айтып атат, силердин бул өнүгүп атканыңар башка жаңы өнүгүп аткан мамлекеттер үчүн чоң үлгү болот деп. Ошондуктан суранды президент Жапаров ошо саммитке катышып, өзүнүн үлгүсүн, өзүнүн жасаган тажрыйбасын бөлүшүп, дүйнөлүк коомчулукка айтып берсин деп. Баса Антонио Гутерриш башта айткандай Кыргызстандагы экономикалык өсүшкө гана таңданып тим болбой, өлкө башчы менен бирге көгүлтүр көл үстүндө сейилдөөгө да жетишти. Ал эми бул комуздун мыкка мүнүн уккан башкы катчы аны чертип да көргүсү келди. Өкүнүчтүүсү бул аспапты черте албайт. Ошондуктан өлкө башчысы өрүк комузду белек кылып тартуулады. Эми Гутерриш мырза комузда кол ойнотсо таң калбаңыз. Мындай саамалык этно маданий оюн зоок ыр күлкүсүз кантип болсун. Ошентип Кыргызстанды бирде күлүк аргымакка салыштырып, бирде тынчтыктын символу деп атаган Гутерриш мырза ысык көлгө суктанып, комузду колго алып, ак калпакты баса кийип, Кыргызстандагы сапарын аяктап узап кетти.
Sizge beleke bir öyle verelim. Highly presented small gift to you. As a guest of honor. You look like a Kyrgyz now.